Кылмыш мойнума илинген да, 12 жыл срок, наркотик боюнча. Соттолгондорду кайрадан коомго кошууга аракет жасайбыз. 47 жаштагы Кара Суу районунун тургуну наркотикалык заттарды сатууга катышкан деп айыпталып, 12 жылга эркинен ажыратылган. Ал абакта жаза мөөнөтүнүн 6 жылдан ашуунун өтөп чыккан. Ал мындай кылмышка капыстан аралашып калганын айтып, турмуштун оор сыноосу деп кабылдайт. Каарманыбыз 2 жылдан бери Кара Суу райондук пробация бөлүмүндө каттоодо турат. Ал бул жерден атайын адистердин жардамын алууда. Абакка 12 жылга кескен. 12 жылга кесип, анын ичинен амнистия болду, жакшы жүргөнүмдүн таасири болду. Ошол боюнча бир аз срогун кыскартып, ошо 6 жыл 4 ай дегенде отуруп, толук отуруп чыктым. Чыгып, ушу колония поселенияда бир жыл жүрүп, ал жерде да жакшы өзүм жакшы жактарын көрсөтүп, кандай мындай жакшы адам, жакшы жолдо жүргөнүм үчүн ал жерден да ошо 2,5 жыл УДО менен чыктым. 2 жылдан ашты. Бул жерде каттоодон ар 15 күндө, бир айда эки жолу каттоодон өтүп турам. Кудайга шүгүр, мына бар жогу ар бир адамдын шартына түшүнүп, булар жакшы негизде каттоодон өткөзүп, карап турушат. Ошо эмне, үйдө үй тиричилиги менен, ошо мына пробацияга чыккандан бери үй тиричилигин да кылабыз, бала чаканы багабыз. Анын арасында ошо каттоодон өтүп турабыз, эмне кылганыбызды айтып турабыз. Сыртка мындай бейсурак, беймаани басканга бизге уруксат жок да. Ушул соттун негизинде ушулардын көзөмөлүндөбүз. Бул жаран 25 жаштагы Кара Суу районунун тургуну. Ал Кыргызстандын ичинде ишмердигине тыюу салынган диний уюмдун материалдарын тараткандыгы үчүн соттун чечими менен пробациялык көзөмөлгө алынган. Ал мындай аракеттерди атайын жасабагандыгын айтып келет, анткени буга карата мыйзамдуу тыюу бар экенинен кабарсыз болгон. Ооба, эми баягындай Инстаграмда отурасызбы же Телеграмдабы, Ютубтабы, ушундай мисалы маселелер чыкса диний, ушуларды көрүп, анан көргөндөн кийин кандайдыр жакшылыкты түшүнбөй, так маанисин түшүнүп түшүнбөй эле ушуларга лайк басып, ушундай таратуу болуп калган да. Эми ошол боюнча сот болду, соттолдук. Ооба, эми өкүнөм, эми билбей кылгам башында эле, түшүнбөй эле. Так, адамдар деле ошону билип, көрүп, анан бир неме кылышына чакырабыз да. Эми билбеген нерсесин сурап, өзүбүздө диний немелер бар, молдолор бар, башка ушундай маселе болсо, башка болсо, суранып, сурап көргөндөн кийин деге кылса, анан өзүгө деле мындай кыйынчылык болбойт да. Пробация — бул жазалоо эмес, жол көрсөтүү. Тактап айтканда, пробациялык көзөмөл — бул соттолгон адамдардын жүрүм турумуна көзөмөл жүргүзүп, аларды оң жолго салууга үндөөчү мекеме. Бүгүнкү күндө Кара Суу району боюнча 218 жаран пробациялык каттоого алынган. Алардын 22си оор кылмыштын түрү менен соттолгондор. Каттоого алынгандардын басымдуусу эркектер. Ооба, 10 жылга сиз айткандай кесилген, срок алып кеткен киши болсо, анын мөөнөтү бар, 6 жыл же 5 жылдан кийин колония поселенияга чыкканга мүмкүнчүлүгү болот. Колония поселениядан мөөнөтү келгенден кийин бизге пробацияга чыкса болот. Бизде пробацияда бүгүнкү күндө каттоодо туруп, көзөмөлдө туруп, ал өзүнүн үйүндө жашайт, кадимки эле күндөгү жумушун аткарып, үй бүлөсү менен жашап, бизге айына эки жолудан гана каттоого келип турат. Үйлөрүнө барып текшерген максатыбыз бул бизде каттоодо турган учурда кандай абалда жашап атат, кайта кылмышка барбоо максатында биз аларды шарттарын түзүп бергенге аракеттенебиз. Пробацияда турган кардарларыбызга коомго социалдаштыруу, коомго аралаштыруу жана аларды ушул адаптациялоо жана ошол жерде жеңил жаза алуу үчүн коомдон обочолонбой, өзүнүн үй бүлөсүнүн жанында жана коомдун ичинде ушу башка жүрүм турум эрежелерин, башка жакшы таасирлерден алып, таасирленип, ошол коомго кайрадан аралашып, ошол жасаган иш аракеттерин, кылмыштуулукка барган иш аракеттерин мындан ары кайталабоо боюнча мындай жакшы таалим тарбия алыш үчүн биз адаптациялайбыз. Билим берүү жаатында, саламаттыкты сактоодо, алардын ден соолугуна кам көрүүдө жана айрым документтеринин. Жоготуп алгандыгы боюнча же болбосо туура эмес документтерин кайрадан ошол алып берүү боюнча дагы биздин кеңеш жакындан жардам көрсөтөт. Мындагы кызматкерлер соттолгондорду кайра коомго аралаштыруу аракетин көрүшөт. Аларды кайра кылмыштуу аракеттерден кайтаруу үчүн психологиялык колдоо көрсөтүү зарылдыгы бар. Биз пробация кардарларын кайра социалдаштыруу программасынын негизинде психологдор менен, райондук социалдык өнүктүрүү башкармалыгынын кызматкерлери менен жана башка пробация кеңешинин курамына кирген мамлекеттик кызматтар менен чогуу бирдикте иш алып барабыз. Ошолордун негизинде кардардын көйгөйлөрүнө жараша иш жүргүзүп, жеринде ошол көйгөйлөрдү ушул мамлекеттик органдар менен чечүүгө аракет жасайбыз. Пробациялык көзөмөлдү бир гана 5 жылдан ашпаган мөөнөткө эркиндигинен ажыратылган кылмышкерлерге колдонсо болот. Өзгөчө оор кылмыштарды жасагандыгы үчүн соттолгон адамдарга, Кыргызстандын аймагында убактылуу жашап турган чет өлкөлүк жарандарга жана жарандыгы жок адамдарга, ошондой эле жашы жете элек өспүрүмдүн жыныстык кол тийбестигине каршы жоосун жасаган адамдарга колдонулбайт. Алмагүл Эркебай кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.